Ашканаңыз бүлөдө. Массаждан кийинки ощущениеңизди айтып койсоңуз, кандай өзүңүз чувствовать этасыз? Массажга чейин мындай денем салмактуу болуп турган, анан азыр массажда эми билбейм, азыр денем мындай жумшак, жеңил болуп турам да, сергек. Кан айлануу системасы сразу жүргөнү байкалдыбы? Ооба, байкалып атат, мындай өзүм сезилип атат да мындай. Даже беттериңиз э мындай бетим жумшак, мындай жумшак өзгөрүлүп калды. Жакшы. Жактыбы массаж? Жакты. БЭМ, биоэнерго массаж. Биоэнергия массаж жакты. Жакшы, рахмат. Колуңарга дарт берилесиң. Рахмат. Жакшы, айтканыңыз келсин.